Tavarsık tarafına ok deyip, Oş oblusu orkanasına tüşkön 6 jaştağı balağa operasiya jasaldı. Baladan pneumatikalık mıltıktan ok alındı. Anın avalı turuktu dep aytılat maalımatta. Ok ya Karasu rayonundagı Papan ayılında katılgan al jerdegi turgun 6 jana 12 jaştağı baldarı menen egin kaytarganı bargan. Al pneumatikalık kuralды иттерден коргоону үчүн алып жүргөн. Балдардын улуусу индисин кокустан атып алган бейтапты ооруканага 20-55 алып келишкен. Саламаттыкты сактоо министрлиги дарыгерлер ооруканада кечээ бөбөктүн ички органдарын рентген жана УЗИге шашылыш түрдө тартышканын билдирди. Ал эми рентгенден тер мылтыгынын огу ич көңдөйүнүн оң жак тарабындагы астыңкы бөлүгүндө турганы байкалган. Ички органдарына оор жаракат жеткен эмес. Sokuluk rayonunda 25 yaştağı jigit toydon kiyen sabalıp komaga tüşkönün anın jakındarı maalımdaşat okuya 16 oktyabrda bolgon. İnin Beksultan dosunun üylönü toyuna gelgen al jerde konuktordun ortosunda tüşünböstük jaralıp oşondo bir top kişi anı köçögö süyrüp çıkıp savaşkan. Al korgon üçün kaçıp baratkanda ona urup ketken. Бирок алар ошондон кийин дагы илимдин башына тепкилешкен. Сабагандар мас болушкан деди анын жакындары. Ал дарыгерлер Бексултандын жашап кетишине кепилдик жок экенин айтышканын белгиледи. Биз арыз жазганыбыз менен милиция дароо кармабай алар из жашырып кетүүгө үлгүрүштү. Мушташкандардын бири ИИМдин кызматкери ал кызматтык абалынан пайдаланып бул ишти жабууга аракет көрүүдө деп айтылат анын билдирүүсүндө. Алар бул ишке президент Садыр Жапаровдун жана УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин кийлигүүшүсүн өтүнүшкөн. Чүй облустук милициясы окуяга шектелип 28 жаштагы бир адам кармалып, бейбаштык беренеси боюнча кылмыш иши козголгонун маалымдады. Мушташка шектелген 28-25 жаштагы дагы 2 адам ошол күнү жаракат алып ооруканага кайрылган. Милиция учурда дагы бир шектүү изделип жатканын кошумчалады. Нарын облусунун Жумгал районундагы Өрнөк айылынын 2 тургуну дайынсыз болуп жатканын өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалымдайт. Маалыматка караганда 45 жаштагы жана 2015 жылы туулган тургундар мал кайтарууга жайлоого кетип 16 октябрдан бери дайынсыз болууда. Жерине издөө иштерин жүргүзүүгө 20 октябрда министрликтен 11 куткаруучусу, ИИМден 12 кызматкери жана 60 жай тургун тартылган. Жалпы учурда 107 жаран издеп жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу токой кызматы 1 гектар жерге 1000 көчөт отургузду. Көчөттөр Манас аэропорту тарапка отургузулган. 1000 көчөттүн ичинен 800'ü кара жыгач, 100'ü арча, дагы 100'ü карагай. Министрлик көчөттөрдү отургузуу иши Корея менен биргеликте ишке ашканын маалымдайт. Кызматташтыктын 2-этабында үрөндү себеби каралган.